Ему 28 лет. Рост 170 сантиметров, вес 65,2 килограмма. Его профессиональный рекорд 13 побед, 3 поражения, 9 побед одержаны досрочно. Дамы и господа, представляющий Fighter KG из Бишкека, Кыргызстан, приветствуйте! Бусурманкул Абдибаев! А вот его завет красному углу клетки. Ему 30 лет, рост 175 сантиметров, вес 66,8 килограмма. Его профессиональный рекорд 10 побед, 7 поражений, 9 побед одержаны досрочно. Представляющий клуб Январ из Нефтекамска, Россия. Приветствуйте, Руслан Кочевник Яманбаев! Бойцы на середину. Парни, внимательно слушаем мою команду и активно защищаемся на протяжении всего поединка. Руки пожали. По углам. Дамы и господа, боец красного угла Руслан Яманбаев получает предупреждение за превышение лимита весовой категории. С победы Яманбаева чемпионский пояс становится вакантным. Урматтуу мекендештер, кадырлуу кыргыз элим. Кыргызстандын жербети болгон кереметтүү Ысык көл жээгинде, Чолпон Ата шаарында, имподромдо Eagle FC турнири болууда. Бүгүнкү кеченин эң негизги бүтүндөй кыргыз элибиз күткөн беттеш башталды. Мекендешибиз Бусурманкул Абдибаев уулу жана Руслан Яманбаев 66 килограмм чембирликтин негизинде Eagle FC уюмунун чемпиондук бел куруу үчүн беттеш болууда. Ушул убакытты жана беттешти бүтүндөй кыргыз элибиз күтүп отурат. Себеп дегенде биздин бир тууганыбыз кыргыз элинин сүймөнчүктүү уулу Бусурманкул Абдибаев уулу Eagle FC уюмунун чемпиондук бел куруу үчүн беттеш өткөрүүдө. Бир нерсени баса белгилеп айта кетели. Руслан Яманбаев Eagle FC уюмунун убактылуу чемпиону болчу. 66 килограммдык беттеште азыр Бусурманкул менен бел куруу үчүн беттеш өткөрүүдө. Тилекке каршы мекендешибиз Бусурманкул Абдибаев уулунун атадашы Руслан Яманбаев салмак кубалга койгон. Мынакей бүйүр кызыткан беттеш жана бүтүндөй элибиздин колдоосу күч алууда. Мына өзүңүздөр уккандай Бусурманкулду элибиз кандай колдоодо. Кол чабуулардын коштоосунда Бусурманкул Абдибаев уулу беттеш өткөрүүдө. Азыркы күндө өтө каруу нокдаун абалына алып келди. Баракелди. Руслан Яманбаев Бусурманкул Абдибаев уулунун катарынан узаткан соккуларынан улам, тамай тиген соккулардан улам Руслан Яманбаев нокдаун абалына келди десек болот. Кеченин негизги бүтүндөй элибиз күткөн беттеш бүйүр кызытып өтүүдө. Мынакей баракелди. Бусурманкулдун тамай түз узаткан соккусу Руслан Яманбаевга түз өтүүдө. Дагы бир рет өтүүдө. Өзүңүздөр көргөндөй. Баракелди. Туроо окмасында Бусурманкул Абдибаев уулунун атаандашына карай узаткан соккулары түздөн түз өтүүдө. Баракелди. Биринчи раунд болгону. Бул жерден эч кандай бир катачылык, кемчилик кетирүү болбойт. Адашкан соккулар өз дарегине жетпей калса, нокаут абалына түшүп калышы ыктымал. Руслан Яманбаев башкириялык мушкер. Бул дагы жөндөн жөн ушул уюмдун чемпиону болуп калган жок. Руслан Яманбаев дагы беделдүү жана көрүнүктүү кооптуу мушкерлердин бири. Өзүңүздөр
билгендей бизден алайдан чыккан кыргыздын сыймыктуу уулу Бузурманкул Абдибайит уулу дагы Кыргызстандагы көрүнүктүү мушкерлердин бири. Ипподромдо бүгүнкү күндө чогулган эл Бузурманкулду ошол уюмдун чемпиондук белгуру Кыргызстанда калып Бузурманкулдун белине тагылат деген чоң үмүт менен олтурабыз. Өзүңүздөр көргөндөй азыр эки мушкер тең туруу ыкмасында урушууда. Экөөнүн тең стойкасы мындайча айтканда атандаштарга бири-бирине өтүүдө. Экөө тең жогорку даярдыкта машыгышты, жогорку даярдыкты көрүштү. Тейкдаун Руслан Яманбаев азыр мекендешибиз Бузурманкул Абдибайит уулунун бутуна кирип партер абалына келди. Азыр биринчи раундтун бүттү. Баракелде. Жигиттерибиз мынакей кайталоодон көргөзөйлү. Мына бир канча Бузурманкул Абдибайит уулунун узаткан соккулары атандашына түзмө түз өтүп, өзүңүздөр көргөндөй нокдаун абалына келди. Башкириялык мушкер дагы оңой олтон жигит эмес. Соккулардын бардыгын көтөрүп баш айланткан соккулардан чыгып жан сактап калды десек болот. Болгону бул биринчи раунд. Чечим чыгарууга өтө эрте. 5 мүнөттөн 5 раундтук беттеш болууда. Экинчи раунд. Экинчи раундтагы кандай болот азыр көрөбүз. Дагы да мушкерлер туруу ыкмасында беттешти башталды. Баракелде, мынакей дагы да Руслан Яманбаев өзүнүн катарынан улаган түз соккуларын узатууда. Бузурманкул үчүн дагы оңой олтон атандаш болгон жок. Руслан Яманбаев өзүнүн бел курун бирөөгө тарттырып өргүсү келбейт. Коргоп калуунун бар күчүн жумшайт. Бузурманкул кыргыз элинде, кыргыз жеринде өткөрүлүп жаткан бул турнирде бел курсуз калууну өзү дагы бүтүндөй эл дагы каалабайт. Мынакей дагы да Бузурманкулду колдоолор, кол чабуулар башталды. Мушкерлер бар аракетин жумшаады. 66 килограмм чембирликтин негизинде өтүп жатат. Негизинде 66 килограммдагы мушкерлер абдан бир көркөмдүү, кереметтүү беттештерди күтсөк болот. Ошондой эле нокауттарды. Бузурманкулдун машыгуусу даярдыгы туурасында айта турган болсок, Бузурманкул ушул беттешке Александр Воинов агайыбыздын колунда машыкты. Александр агайыбыз өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда эмгек сиңирген машыктыруучусу. Акыркы жылдары Кыргызстандагы көптөгөн мушкерлердин ошол эрежесиз эр урушта туруу урушууда колун, бутун жакшы
деңгээлде коюп берүү десек болот. Александр Войнич дагы мына биздин алдыбызда олтурат. Бусурманкулдун беттешин көрүүдө. Кудайым буйруса. Бусурманкулдун тамай узаткан соккулары Руслан Яманбаевка түзмө-түз өтүүдө. Баракелде. Катарынан түз. Баракелде. Удар өттү. Өйдөгө. Баракелде. Жеңиш биз тарапта. Руслан Яманбаевди нокаут акыбалына алып келди. Урматтуу мекендештер. Кыргыз элим жеңиш кут болсун. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй. Александр Хусейнович Войнов. Александр агайыбыздагы кубанычта. Владелец UFC Шабиб Нурмагомедов. Баракелде. Беттеш аякталды, жыйынтыкталды. Эмгек акталды. Еще раз, как вам бой, агай? Задачу, какую ставили, мы ее выполнили. Какую задачу ставили? Поставили закончить бой как минимум во втором раунде. Так и получилось. Поздравляем, это ваш труд, ваш эмгек, агай. Спасибо, Правда? спасибо. Да, конечно, рад. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй, ушул туруу ыкмасында Александр Войнов агайыбыз ушул Бусурманкулдан стойкасын коюп берген. Азыркы күндө ошол толук кандуу ишке ашырылып, экинчи раундда жеңишке жетишти. Чемпиондук бел курду тагууда. Өтө кубанычтуу көз ирмемдердин учуру. Бусурманкул Абдибаев уулу 5 раунддук беттешти көпкө узатпай Кыргызстанга Eagle FC уюмунун бел курун алып калды. 3 минуты и 6 секунд второго раунда. Техническим нокаутом Дагифани одержал победу и стал новым чемпионом Eagle FC полулегком весе Бусурманкул Абдибаев. Памятное фото, друзья. Памятное фото. Руслан. Урматтуу достор, мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй ушинтип абсолюттук чемпион Бусурманкул Абдибаев уулу болду десек болот. Себеп дегенде Приветствует новый чемпион Бусурманкул болчу. Хабиб Нурмагомедов өзү Ассаламу алейкум, Кыргызстан! Кто нас видит в прямом эфире? Весь 6 миллионов Кыргызстан и в том же числе СНГ всего мира смотрит нас и болели нас. Спасибо большое вам огромное. Всем фанатам смешанного единоборства. Сегодня Кыргызстану самый исторический день, думаю, потому что наши братья, которые взяли и завоевывают олимпийские медали, им тоже большое спасибо. Поздравляю всех. В первую очередь большое спасибо. Легенда смешанного единоборства. И не только ММА, а в всем спорте. Живой пример и легенда Хабиб Нурмагомедов. Добро пожаловать в Кыргызстан. Камиль Шаруров, президент, наш брат, дагестанский лев. И вся ее команда, которая присутствует в наши турниры. Большое спасибо вам. Наш народ такой гостеприимный и кочевный народ. Всегда мы умеем встретить гости. Спасибо еще. Есть такие люди, которые продвигают наш спорт. Сегодня вот организовал этот турнир тоже Айбек Монолбаке. Большое спасибо вам. Вот здесь только что до боя мы разговаривали с своим тренером. Он говорил, мы наш ждали 10 лет. 10 лет мы трудились в этом
Кенджабек Шекиров Воронович, Александр Ванюк Хусейнович, и также мой брат Данияр Байкет Ахирагай, всем, которые мои братья, которые присутствовали в моей подготовке, всем большое спасибо. Кыргызстан, мы такой, я и другие спортсмены, такой мощную поддержку, мы будем завоевывать поясы такого нескольких за океаном, иншаллах. И вот настоящий кочевник, настоящий батыр, который сегодня мы победили сюда этот октагон. Без тебя это не получилось, мой брат. Добро пожаловать тебе. Этот Кыргызстан, наш дом. Обязательно приедешь сейчас в мой дом. И иншаллах будем там поговорить, покушать. Я умею тебя принимать как гость. Большое спасибо твоим командам. Не делали большой такой праздничный момент. Если я много разговаривал, но когда я ждал 10 лет, ассаламу алейкум, Кыргызстан! Аллах! Мусульманку Атибай Уфу! Можно секундочки? Без этого я не могу. Все кыргызстанцы, у вас есть сотовый телефон, вытащите оттуда и отправьте сообщение каналу YouTube и Хабибу Нурмагомеду, пусть они мне отправят контракт, ну если там наш брат Хабиб нас будет туда. И я попрошу позвонить им. Всем салам алейкум. Смотрите, я думаю, что такого момента у него больше жизни не будет, потому что когда ты выигрываешь первый пояс, это самый радостный момент твоей жизни. Так что он очень эмоциональный, мы его поддерживаем в этом. А насчет Анавата, я думаю, что он 100% этот бой увидит. Он смотрит этот бой. Я ему говорил про этот турнир, я думаю, он этот бой видит. Ну еще одна-две защиты, я думаю, что у вас, у Кыргызстана, будет ваш боец в UFC. И еще я ему хочу напомнить, что после того, как ты пояс на себя одеваешь, ты становишься мишенью в глазах многих бойцов. Так что тебе надо еще больше трудиться, понял? Пойдешь домой, завтра отдохнешь, послезавтра надо к тренировкам приступать. Так что не расслабляйся. Поздравляю всех. Я всем, честно сказать, за него болел, не в обиду его сопернику. Я очень за него болел. И когда он подрался в Краснодаре, крайний бой у него был один из самых зрелищных боев в нашей лиге. Он провел. И я им сказал, что сразу надо ехать в Кыргызстан, и этот парень должен там за пояс драться. Так и получилось. Он еще подрался, он еще и выиграл. Так что поздравляю всех вас. Также я хочу сказать, смотрите, такие турниры, они зря не проходят. У нас в Дагестане в 2004 году проходил чемпионат мира по боевому самбо среди любителей. На тот момент это очень большой турнир был. Я помню, когда мне там было, я не знаю, 16-15 лет, и я смотрел на этих бойцов, там были чемпионы мира, выступали, такие нокауты, зрелища показывали. Я думал, неужели можно на такой турнир, на такой уровень выйти, если тренироваться? Я тренировался, я верил в себя, и прошло я не знаю, 15 лет, я дрался на самой большой арене в мире. Так что я думаю, здесь есть такие дети, которые смотрят, хотят тоже быть чемпионами и стремятся. Если они будут верить, будут трудиться, не нужны лучшие условия в мире. У вас есть горы, у вас есть климат очень хороший для тренировок, у вас сейчас есть бойцы, у вас также есть очень хорошие борцы, вы можете тренироваться и также выйти на мировой уровень. Так что все зависит от вас. Если вы хотите, вы можете это достигнуть. Так что вперед, удачи вам всем.